Bugün sizler menen kayradan ele 8-kastın Kırgızstan tarıhı sabağını ulantabız. Sizler menen bugün men Bişkek şaharında nomer 58 orta mektebinin tarıh mugalimi Jakşılıkova Айзада Субанбековна болмокчумун. Бүгүнкү сабагыбыздын темасы Кыргызстандын Орусияга каратылгандан кийинки социалдык экономикалык өнүгүүсү. Сабактын максаты Кыргызстандын Орусияга каратылгандан кийинки социалдык экономикалык абалына мүнөздөмө бересиңер. Айыл чарбасы жана мал чарбачылыгынын өнүгүүсү менен таанышасыңар. Кыргызстандын кыргыздардын отурукташуусу, кыштактар, шаарлар негизделиши жана соода-саттык мамилелериндеги иш аракеттерин аныктайсыңар. Өнөр жайлары жана соода-саттык мамилелеринин тарыхый маанисин талдайсыңар. Кыргызстан территориясы Орусиянын карамагына киргенден эле негизги чарбасы бул мал чарбачылыгы болуп кала берген. Малдын этинен, сүтүнөн азык-түлүк чүйгөн тамактарды жасашкан. Териси менен жүнү, кылы, төөнүн чуудасы, кийим-кече, боз үй, өргө көтөргөндө жана башка үй буюмдарын жасаганга керектелген. Ал эми жылкы, өгүз төөнү унаа катары колдонушкан. Жазгы көктөмдө мал көктөтө ройдуңдарга, жайкысын жайлоолорго, күзүндө, кышында малга ыктоо, кокту колоптурго бай, суусу мол жерлерге жашашкан. Бирок мал чарбачылыгы экстенсивдүү мүнөздө өнүккөн, анткени өндүргүч күчтөр жай баракат өнүккөн, эмгек куралдары жупуну өтө жөнөкөй болгон. Көчмөн калк кыш оор болгонго малга кереги тийгидей жем чөп камдап ала алышчу эмес. Төрт түлүк мал жылы бою жайытта багылып, кыш кысындагы кар тээп оттой турган кар калың түшүп, кыш узакка созулган жылдары жүк болуп, малдын көйү кырылып калышкан. Бирок ошого карабастан кыргыздардын көпчүлүк бөлүгү дагы деле мал чарбачылыгы менен алектенип келишкен. Алсак бул көчмөн мал чарбачылыгы менен кесиптенген уездери бул Пишпек уезди бул 84.89%, Кары Кол болсо 80.70%, ал эми түштүк жергеси түндүк жергесинен айырмаланып, Ош жана Кокон уездеринде бул 65% көчмөн мал чарбачылыгы менен алектенип келишкен. Ал эми 19-кылымдын 2-жарымында журт которуп келген элдер бул орус, украин, уйгур, дунган, молдаван жана башка түркүн тилде сүйлөгөн, ар түркүн динди туткан элдердин жанаша жашоосу, алардын өз ара ымаласы үчүн ыңгайлуу шарт түздөө, чарбачылыкка, турмуш тиричиликке, маданият жаатына бири бирине оң таасир этти. Дыйканы мал баккандын, малчысы дан баккандын сырын үйрөнүштү. Орус украин дыйкандары эгин, жашылча жемиш эгип, бак тарак тигип, жердин түркүн көркүн чыгарышкан. Чүй боорунда жүзүмзардын кеңейишине өзбек тунгандардын тышкары Весарабиядан ооп келген молдавандардын эмгеги зор. Алар Пишпек уезинде 620 теше жерге жалаң жүзүм отургузушкан. Отурукташкан калктын таасири алдында кыргыздар көбүнесе кедейген багалдар дыйканчылыкка көбүрөөк тартыла баштайт. Дыйканчылыкка тартылган кыргыздардын көбүнчөсү бул буудай, арпа, таруу, суулуу отургузушса, ал эми түштүк жергесинде болсо бул тамеки, жүзүм, коон, дарбыз, күрүч, картошка жана башка жашылча жемиштерди отургузуп келишкен. Эгерде буга чейин кыргыздардын айыл чарба шаймандары жупун ала турган болсо, эми мындан ары чалгы, урок, соко жана башка айыл чарба шаймандарын колдонуп башташат. Бирок ошого карабастан түшүмдү мол алышкан эмес, себеп дегенде айыл чарбасынын сырын жакшы өздөштүрө алышпагандыгында болгон. Бул учурда кыргыздардын отурукташуусу күч алып, айрыкча Кыргызстандын түштүгүндө тезирээк өнүккөн. Октябрь революциясынын алдында Фергана облусунда кыргыздардын 60%га жакыны толук же жарым жартылай отурукташууга үлгүргөн. Облуста негизинен кыргыздар жашаган 500ге жакын кыштак бар болчу. Түштүктөгү ири кыштактардын катарында Ачы, Маңгыт бул Арабанга жакын, Ак Терек бул Караван аймагында, Жаман Кыя бул Базар коргондо, Кашка Терек бул Өзгөндө, Кара Булак бул Баткенде жана башка кыштактар кирген. Алардын ар биринде бул 500ден аша киши турчу. Баткен, Бостон, Кара Багыш, Төлөйкан сыяктуу өтө чоң кыштактарда 1000-2000ден киши жашашкан. Кыргызстанда түндүгүндө калыптанган кыштактардын ирилери бул Кара Арча, Жайылган, Үч Коргон Таласта, Чала Казак, Таш Төбө бул Чүйдө,
Temir, Çöngörüktü, Tepke, Darhan bol Ысык Көл аймагында, Жанагаш кайылдарында болсо бул 100'den 200'ге чейинки ашык кишилер жашашкан. Өнөр жайы жана кол өнөрчүлүгү 19-чы кылымдын аягы 20-чы кылымдын башында Кыргызстанда айыл чарба чекизаттарын иштетүүчү чакан ишканалар пайда болду. Бирок кыргыздардын коомдук турмушунда патриархалдык, феодалдык мамилелер үстөмдүк кылган. Ошол шарттарда өнөр жайы жакшылыкты өнүк алган эмес. Падыша өкмөтү Кыргызстандын орус өнөр жайын чекизат менен үзгүлтүксүз жабдып тура турган колония катары гана пайдаланууну көздөгөн. Бирок өнөр жай ишканалары жупуну өнүккөндүгү менен кыргыздарда мурунтадан бери эле кол өнөрчүлүк эки багытта өнүп келген. Алардын бири бул аялдар кол өнөрчүлүгү. Аялдар кол өнөрчүлүгүндө бул кийимдердин түрүн айта турган болсок, бул тон, ичик, кементай, баш кийимдерден бул калпак, тебети, элечек сыяктуу жана башка кийимдерди тийип келе турган болсо, ал эми өргө көтөрүүдө боз үйдүн ички жана сырткы жасалгаларын, андан тышкары жүндөн ала кийиз, шырдак, үй тиричилик буюмдарынын бардыгы кол өнөрчүлөрдүн колунан чыккан. Эркектердин уста зергерчилик кол өнөрчүлүгү болсо, бул боз үйдүн чыгаштарын жасашкан. Буларда уук, кереге, түндүк, андан тышкары бул сандык, бешик жасай турган болушса, ал эми зергерлердин колунан ат жабдыктардын түрлөрүн, андан тышкары айыл чарба шаймандарынан тышкары бул зер буюмдарынан бул билерик, шакек жана башка буюмдары зергерлердин колунан чыгып турган. Кийинчерээк бул орус украин кыштактарында, шаарларында чакан ишканалар пайда боло баштаган. 1885 жылы Бишбек уезинде 5 тери заводу иштеп турган. Алардын үчөө кыргыз көпөстөрүнө Мамашев, Бикеев, Өзбековго таандык болгон. Кээ бир кыргыз байманаттары өсүмдүк майын сыгуучу заводдордо да ээлик кылышкан. Ош уезинде мындай чакан ишканалар бул 19-чы кылымдын аягында 200'дөн ашкан. 1868 жылы Сүлүк аймагында Көк Кенес айда көмүр кени казыла баштайт. 1880 жылы Майлы Сай таш көмүр кендеринде нефт, көмүр казылуу ишке кирген. 19-чы кылымдын экинчи жарымында кыргыз жерлерине бир катар шаар түрүндөгү ири кыштактар пайда болот. Жаңы шаарлар бул калкы соодагерлик кылган кыштакчалар, орус, украин, дунган, өзбек жана башка жашаган слободалар көбүнчө мурунку кокондук чептердин урандыларына жакын жерлерде түптөлгөн. Токмок, Пишпек, Каракол шаарлары болгон. Алар алгач аскердик, административдик жана чек аралык түйүн катары негизделип, кийинчерээк гана анык шаарларга айланышкан. 1913 жылы Пишпекте 500'гө жакын соода түйүндөрү иштеп турган. Жетисуу менен батыш, чыгыш Түркістанды байланыштырган соода жолунун боюнда жайгашып, эгин, мал сатууда экономикалык байланыштардын күч алышына маанилүү рол ойногон. Токмок кыштагы болсо, Верный, Пишпек, Каракол шаарлары жана Фергана, Сырдарья дубандары менен катташтырган соода жолунун таманында жайгашкан. 19-чы кылымдын экинчи жарымында Кыргызстандын Орусия, Казакстан жана Өзбекстан менен соода байланыштары ого бетер чыңдалат. Анткени чөлкөм толугу менен орус жана өнөр жайы үчүн чекизат алуучу булака жана өнөр жай товарларын сатып өткөрүүчү базарга айланган. Шаар калкы бул 20-чы кылымдын аягында Пишпекте 6615 киши турган. Калаада көп улуттуу калк: кыргыздар, орустар, украиндер, өзбектер, дунгандар жана башка калктардын өкүлдөрү жашашкан. 1905 жылы токмокто жашаган калктын саны 10000'ден ашкан. 400-500 дүкөнчүлөр эмгектенген. Базарга күнүнө 5000 кардар соода жүргүзүшчү, жылына болжол менен 2,5 миллион сомдун тегерегинде буюм тайымдарды сатышкан. 1914 жылы 46000 киши Ошто жашаган. Шаарда 800'ден ашуун дүкөнчүлөр тынымсыз соода кылышкан. Кыргызстанга соодагерлер Орусиядан, Өзбекстандан жана башка аймактардан пахтадан токулган кездемелер, булгары жана темирден жасалган буюмдарды алып келишкен. Орусияга түштүк Кыргызстандан пахта, жибек, кургатылган жемиштер, өрүк, мейиз, как жөнөтүп турушчу. Түндүк Кыргызстандан соодагерлер мал, тери, жүн, кыл, эгин сатып келип турушкан.
19-чы кылымдын экинчи жарымында кыргыз калкы эки социалдык катмарларга, топторго бөлүнгөн. Бул биринчиси феодалдарга байлар жана манаттар кирген, ал эми экинчи катмарга кара букара, эмгекчил эл болгон. Кыргызстандын Орусиянын курамына киргизгенге чейин манап намы бийлиги атадан балага мураска калчу, ата бабасынан бери тектүү ири манаптар чынжырлуу манаптар деп аталчу. Кыргызстанда Орусиянын үстөмдүгү орногон соң манаптардын абалына айрым өзгөрүүлөр болду. Булар болуш, старчын, бий болуп. Кыргыз феодалдарынын негизги катмарларынын бири байлар болгон. Алардын мансап мартабасы мураска калчу атактанкы болгон эмес. Бийликтен ар кандай кызматтардан көпчүлүк учурда четте калышчу. Бирок байлар жер жыйнаган көп малга ээлик кылышып, жайыттын көбүн ошолор ээлешчү. Мурда бий кызматы эми эл шайлануучу кызматка айланат. Түштүк Кыргызстанда калкы отурукташкан аймактарда бийдин ордуна казылар шайланган. Бий казы кызматына негизинен манаптар, байлар шайланышчу. Бийлер, казылар жергиликтүү элдин ичинде соттун милдетин аткарып, ар кандай кылмыштарды, доо талаштарды талкуулашчу жана адатка бийлер, шариятка казылар таянып бүтүм чыгарышкан. Карапайым эмгекчи калктын негизги бөлүгүн кара букара түзгөн. Көпчүлүк учурда бий манаптардын малын багып жан сакташкан. Булар жакырлар, жалчылар, малайлар, жатактар, чайрекелер, мардыкерлер өңдүү топторго катмарларга бөлүнүшкөн. Чайрекелер бул байлардын жер, үрүн, атчын, айыл чарба шаймандарын алышчу. Алардын акысы үчүн күзүндө түшүмдүн көбүрөөк бөлүгүн кожоюндарга берүүгө милдеттүү болгон. Мардыкерлер бул айыл чарба жумуштарын кызыган маалда убактылуу жалданып иштешкен. Аларга эмгек акы акчалай төлөнүшкөн. Кедей кембагалдардын кыйла бөлүгү орус кулактарына, казак орустарга, өзбек байларына жалданып иштешкен. Эмгекчи элдин абалын падышачылыктын колониялык саясаты, ар түркүн алык-салыктар, феодалдык төбөлдөрдүн элден жыйналчу ыгым-чыгымдары, ого-беттер начарланткан. Эл ичинде колониялык бийликке каршы нааразычылыкты күчөтпөй койгон эмес. Колония балдар бул саясий жактан жана экономикалык жактан көз каранды өлкө. Анемесе балдар бүгүнкү өтүлгөн темасы боюнча сабакты бышыкта калса, төмөндөгү суроолорго көңүлүңөрдү бургула. 1885-жылы Пишпек уезинде канча тери завод иштеп турган? А варианты 3, Б варианты 4, В варианты 5, Г варианты 7. Демек, туура жообу 5. Кийинки суроо. 1898-жылы кайсы көмүр кенинде көмүр казыла баштаган? А варианты Сүлүктүдө, Б варианты Кызыл Кыяда, В варианты Көк Кенесайда. Туура жообу Кызыл Кыяда. Кийинки суроо. 1914-жылы Ош шаарында канча киши жашаган? А варианты 46 000, Б варианты 6615 киши, В варианты 10 000 киши. Демек, туура жообу А варианты 46 000 киши жашаган. Кийинки суроо. Чайрекерлер социалдык катмарлардын кайсынысына таандык болгон? А варианты феодалдарга, Б варианты кара букараларга. Демек, туура жообу кара букара болгон. Үйгө тапшырма балдар. 24-чү параграфты окуп, окуу китебиндеги 154-чү беттеги суроолорго жооп бересиңер. Ушуну менен силерге берилген убакыт соңуна келип жетти. Саламатта калгыла.